Достор, кандайсыздар? Бул сайт өзү 100 доллар бонус берет экен. Биз үстүнө 11 доллар салып алдык, себеби VIP 1 тарифи 111 доллар экен. Мына бул жерде акча салыш үчүн мына бул жерге кирип, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алабыз. Акча түшкөндөн кийин, мынакей, бизде баардыгында ключ турат, бул жерде ключ жок. Ушул жерге киребиз. Ошондо 100 доллар бонус алып, 11 доллар салып, күнүнө 2 доллар 70 цент иштесек болот экен. Заданияны аткардым. Эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. Withdraw басып, акчаны чыгарууга коебуз. Минимальный акча чыгаруу 2 доллар 70 экен. Мына, достор, азыр ушул жерден адрести алабыз. Бул жерде жазабыз 2 доллар 70 цент деп. Бул жерге адрес коебуз Байбиттен. Бул жерге пароль жазабыз. Эми confirm ду басабыз. Акча успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. 100 доллар бонус алып, 11 доллар салып, күнүнө 2 доллар 70 цент иштесек, андан кийинки тариф 185 экен. 100 доллар бар, ошончо 85 доллар салып, 21 доллар иштейт экенбиз күнүнө. VIP 3тө бир 330 экен. Мындан 100 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 57 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 580 экен. Мындан дагы 100дү алып салабыз, калганын салып, күнүнө 120 доллардан иштейт экенбиз. VIP 5 тарифи 1300 экен. Мындан дагы 100 долларды алып салабыз, 1200 салып, күнүнө 300 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. Бул тарифте, мынакей, бул тарифте 100 доллар бонус алып, биз үстүнө 11 доллар салып, 111 долларга алган тарифибизде күнүнө 2 доллар 70 цент иштейт экенбиз. Азыр ушул акчаны чыгарууга койгонбуз, азыр көрсөк болот. Мынакей, 15тен 47 мүнөт өткөндө 2 доллар 70 цент чыгарганбыз. Мына, достор, 2 доллар 70 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 04-ай 30у, 15тен 47 өткөндө. Биз тиги жактан да 15тен 47 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, бул жака дагы 15тен 47 өткөндө түштү. Без комиссия, автоматически акча түшөт экен ушул сайттан. Достор, бул сайттан 100 доллар бонус алып, үстүнө 11 доллар салып, 2 доллар 70 цент чыгарып алдык. Акча автоматически түштү. Анан, достор, кошумча иштейм десеңиздер, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, бул сайтка акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Акча салып иштеген любой сайтта риск бар. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Рискке даяр болсоңуздар гана, ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштесеңиздер болот. Мен өзүм иштеп жаткандыктан, ошондуктан видео чыгып жатат. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.